Арыбаңыздар, туугандар, биз кечеги токтогон жерибизден манасыбызды улантсак, биздин эфирибизге жаңы кошулган көрүүчүлөрүбүзгө адатыбызча айта кетчү нерсе, биз манасты кыскача аңгемелештирип айтып жатабыз. Бүгүн 5-чи көрсөтүүбүз. Эмесе баштадык. Сиздер эфирди бөлүшүп коюп туруңуздар. Мен болсо айта берейин. Ошентип Жакып бай өзүнүн Опшур деген койчусуна Манаска айтпастан ушул Опшур деген бай, мен болсо эми көп деле бай эмесмин, тиричилигим ушул бир аз эле деп баласына көп нерсени айтпастан баягы Опшурга ушул малай түшөсүң, малай болосуң дагы козу кайтарасың, акыңа кой берет деп Манасты Опшурга таштап кетти. Манас болсо болуп турат макул деп атасынын тилин алып, Чегебай деген дагы бир бала малай экен ошол Опшур койчусунда, ал экөө кошулуп козу кайтарып калышты. Кече айтканбыз, козу кайтарып жүргөндө козуга карышкыр тийип, карышкыр бир козусун көтөрүп баягы кырдан ары ашып кеткенде артына Манас издеп барып, анан бир үңкүргө кирсе 40 жилтен отуруптур. 40 киши экен дейт. Мына ошол жерден улайбыз эми. Ой, 40 киши, силер кайдан жүрөсүңөр бул жерде? Кантип бул жакка келдиңер? Эмне кылып отурасыңар деп Манас аябай түпөйүл түшүп таң калып сурап, менин азыр козумду бир карышкыр бөрү көтөрүп кетти эле. Мына ошону көрбөдүңөрбү деп суроо салып калса, баягы 40 киши күлүшүп, жылмайышып, айланайын кел Манас дешип, ортосуна чакырып, сен деген биз деген 40 жилтен болобуз деп өздөрүн тааныштырып, мына ошол жерде биринчи жолу Манаска Кудай жөнүндө маалымат берип атышат, жараткан жөнүндө маалымат берип атышат. Айтып жатат Сагынбай атабыздын эми сөздөрү керемет да. Кудай бирөө ката жок, туудурду дебе ата жок, тууй турган эне жок, туш келишер неме жок, өзгө тууган урук жок, өзүнөн бөлөк улук жок, өкүмүнө чара жок, өзү бар анда бала жок, өзүнөн башка даана жок деп Кудайдын жалгыз экенин биринчиден Манаска түшүндүрүп, андан соң ушул Манас сурап атат дейт. Мен силерди баягы козумду издеп келсем, жанагы бөрү болгон менмин дейсиңер. Мага көрсөткүлөчү канакей кереметиңерди. Кантип бөрү болдуңар силер? Кантип анан кайра адам болдуңар десе, бир туруп баягы 40 жилтен бөрүгө айланып, бир туруп кайра адамга айланып ушундай кереметин көрсөтүп, анан бул Кудайды мүнөздөп Манаска айтып берип, анан жанындагы баягы Чегебай деген баланы, бунун баланын аты мындан кийин Чегебай эмес, бул баланын аты мындан кийин Кутубай болсун, сенин жаныңда жүрөт, бул Кудай деген бала болот деп анын атын өзгөртүшүп коюп берип, анан эми биз кайталы деп кандай пайда болушса ошондой жок болушат. Ал жактан козусун жетелеп баягы Чегебай аты өзгөрүп Кутубай экөө чыгышат дагы. Манас айтып турат дейт, ай Чегебай, бул 40 жилтендин колу тийген козу болду. Эми муну биз экөөбүз союп жеп алалы, бул козуда деле оңор козу болгон жок эми деп баягы козуну курмандыкка чалышып, анан кийин шишкебек кылып жейли десе, оттук таппай турат дейт. Бир убакта бир абышка 4 тана деп коет эми, баягы 4 мал айдаган бир абышка торпок тана деп коет эмеспизби? Мына ошентип бир торпокторун айдаган бир абышка өтүп баратат дейт. Андан Манас сурап турат. Аба оттуңуз болсо таштай кетиңизчи, муну козубуздун этин бышырып жейли десе, баягы кичинекей балдар козун союп алган дейт. Ай, ким балдарсыңар силер, я? Алдыгы козуну эмне союп алдыңар? Атаңарга айтайын, я? Деп кайра оттук бербей тиги Манас менен жанагы Кутубийди урушуп кирди дейт. Азыр барып айтпасам атаңарга деп жемелеп баштады дейт. Ошондо жини келген, жаалданган Манас баягы абышканы аттан тартып жыгылтып, аз жерден баягы күмжам кылып таштайын деди. Андан Чегебай баягы Кутубий чуркап келип, анын башын жөлөп, ошентип оттук боттугу менен бычак балтасы менен кошуп курун тартып алып, аны жолго салды дейт. Анан ал жерде баягы козуну союп жешип шишкебек кылып олтурушса, кошуна айылдын 4 баласы Сагынбай
Сарайман деген кишинин айылы экен дейт. Ошол жерден Саламат деген кишинин козусун кайтарган 4 жигит келатыбай. Тетиги экөөнү карачы. Бул экөө жакшы жерге козуларын оттотуп алыптыр. Жүр баралы дагы. Экөөнү эки жака чабалы, ыйлаталы. Анан кийин экинчи бул жака келбес кылалы да биз бул жакшы жерге козубузду кайтаралы деп төртөө жетип келди дейт. Төртөө келип баягы экөөнү ыйлатканы калса, Манас төртөөнү 4 жака чаап, кичинекейинде эле ошол аябай карулуу бирөөсүн башка чапканда тим эле катуу ыйлады дейт. Анан төртөөнү тең ыйлатып, кайра төртөөнү тең сооротуп, баягы козулардан дагы бирди сойдуруп, шишкебең кылдырып, баягыларга жегизип, мени мындан кийин төрөм деп айтып жүрөсүң дегизип, ошентип анан кийин бүгүн биякта конуп калабыз, үйүңөргө кетпейсиңер деп, баягы балдарды бүгүн биякта ашык ойнойбуз, чүк ойнойбуз деп, анан кийин баягы балдарды үйүнө кетирбей, ошол жерге дагы бир түн жарым окунда дагы бир козусун союп туруп, анан кийин ошол жерге конуп калышты дейт. Баягылар конуп үйүнө барбагандан кийин эми ата энеси издейт да, кокуй кайда кетишти, эми бул козулактын баарысын бөрү жедиби, тиги балдар эмне болду деп, тигил айылдын баягы ата энелери издейт, бияктан опшур издейт, ошентип жүрүп баарысы араң жорго мындай баягы манастар козу кайтарып аткан жерге келишсе, элдин баары чогулуп 6 бөрү жүрү дейт, баягы козуну аралап. Ой кокуй, ишибиз бүткөн турбайбы, биздин балабыз баш болуп, козуларыбыздын баарысы бөрүгө жем болгон турбайбы деп келишсе, баягы 6 бөрү мейли 6 жигит козуларды кайтарып жатышат дейт. Тигилерден көргөн көзүнө ишенбей, азыр эле 6 бөрү жүрөт эле. Бул кандай болду? Бул кандай сыр болду дешип, элдин баары таң калып, анан кайра унутуп, баягы балдарын көргөнүнө шүгүр айтышып, баягылар сурап атат дейт. Силер эмне үйгө келбейсиңер? Кандай немесиңер силер? Коркутуп элдин баарын десе, мынау Манас деген чоң чыкты, Ушул деген зор чыкты. Бизди кече кармап алгандагы ошол менен кетирбей, коз союп берип, ушул жерде конобуз деп, бизди кетирбей койду деп ата энелерине даттанып ыйлап турат. Анда баягы ата энелер опшур айтып атат, мо малайың деген кандай неме бул, бул кандай бала, деп опшурга даттанып, опшур болсо кой. Мен эми Жакып байга барайын, бул Манастын жайын айтып салайын, болбосо бул бала бир кылгылыкты көрсөтөт, буну элге батырбай, козунун баарын мынтип союп атса, монтип ойноп, ар жерде элдин баарын чакырып алып, ар кимди уруп атса, анан жанагы өтүп бараткан 4 торпак айдап өтүп бараткан калмак чалды дагы уруп, оттугун, балтасын бүт баарын тартып алып, анысы болсо барып айылына арыстанып, иши кылып баягы кызык эле иш болду дейт да. Ошо менен Манасты кой, атасына берип тынбасам болбойт. Бул менин ишимдин баарын өлтүрө турган болду. Козумдун баарын мынтип отурса кырып өтө турган болду. Келгенине жарым ай боло элек, моминтип балдардын баарын уруп, моминтип ызы чууну кылып атат деп, анан кийин опшур атын токунуп алып, акырын Жакыпты көздөй түшүп барды дейт. Жакыпты көздөй түшүп барып, байым бир неме кылбасаң болбойт. Мынау балаң жакында бүт козу коюңдун баарын койбойт. Күндө союп жеп деп жана кылык жоругун баарын айтып берип, ушундай бейбаштыгын айтып берип, ушундай шоктугун, ушундай баягы анын жанагынтип чоң эле бир аксакалды жанагынтип оттугун тартып алганын айтып, жанагы балдарга калайманды салганын айтып, ошентип турса, Жакып менен Чыйырды бири-бирин тиктешип, Чыйырды дагы анан илгертен баягында эле сен ошол жака алып барып салганда, менин абдан жүрөгүм сыгылып жүргөн баламды алып келип бер. Сага эмне баланы көп көрүп, ошол жака алып барып каяка неметеген атасың. Дагы бирөө ал жерден баарында эл тиги айлада тегеректин баары калмактар, биз болсо биякта тентип жүрсөк, качып жүрсөк, өзүбүздүн жер жок, баягы кызырлуу кыргыз эл жок, түрктүн жайыгы жок деп сүйлөгөн сөздүн баарын айтып, баламды алып келип кой, соп-соо жакшынакай кылып алдыма коюп кой деп Жакыптын мээсин жеп баштады дейт. Анда Жакып кой, барайын дагы баланан да алып салып келейин деп опшурдун жайлоосун көздөй, баягы кой кайтарган жайытын көздөй опшур менен кошулуп эртеси күнү чыгышты. Мына ошол эртеси күнү барып Манаска жолугуп, сен жанагынтип аксакалды урупсуң, ал болсо тетигинтип элине барып даттанып келип бир нерсени көрсөтөт бизге. Бул болбойт. Биз болсо тетиги калмак аралаш ар кандай
башка элдин ичинде жашап жүрсөк балам, булар келип эртең бизден кондоолайт, эртең келип малыбызды талайт, өзүбүздү талайт десе Манас айтып турат дейт. Ата, бул коркуп жашагандан, ушул коркуп малым бар, малың болуп туруп, малыңды аяп, ушул мал бар деп, малдын артынан малымды тонойт экен деп, өзүмдү урат экен деп коркуп жашагандан өткөн кордук барбы ата? Биз кантип коркуп калалы ушулардан? Деп болбойт дейт көгөрүп. Эч кандай коркпойбуз, эч кандай мал бербейбиз, эч кандай тиги аксакалдын өзүн оттук бер десем оттук бербейт. Мени кайра урушуп, анан кийин анын оттугун курун балтасын кошуп олжолоп алгам, мен аны бербеймин деп дагы булкулдап болбойт дейт. Баягы көгөрүп. Анда Жакып, кой, анда сени алып кетейин айылга деп айтса дагы айтат дейт. Мен барбайм, эмнеге барат экен мен айылга? Айылга барбайм, бул жерде козу кайтарам, мен коркуп кетип калат белем. Ушулар мени урат деп, ушулар мени эртең келип сабап кетет деп, ушулар мени малды талап кетет деп коркуп кетип калмак белем. Барбайм айылга деп дагы болбойт дейт булкуңдап. Анда айласы кеткен Жакып, сени апаң сагынды, апаң чакырып атат, апаңдын көңүлүн кыя албай келдим балам деп араң көндүрүп, анан апасын кыйбай анда Манас мейли анда кетейин сени менен деп кетип баратса, жолдон баягы Манастан таяк жеп кеткен 72 жаштагы аксакал талай кишилерге айтып коюптур дейт. Баягы ошол жерде жылкысы 40 миңге жетип калган экен дейт ал убакта Жакыптын. Бирок ошол жердеги от акысын төлөп, жер акысын төлөп, мындай айтканда арендага жер алып, малын бакчы экен, туяк пулун төлөп малын бакчы экен. Ошентип ар бирине акча төлөп, жылкы берип, мына ушундай кылып ошол жердеги жергиликтүү баягы калмак, башка дагы ар кандай улуттар болгон дейт, ошол жергиликтүү элдерге ошентип арендага жер алып, ошол жерге малын батырчы экен. Мал багыш үчүн туяк пулуна, от пулуна төлөп, анан кийин ошондой кылып өзүнүн малын кармачы экен. Караса бир жерде аябай тумандап калган дейт. Бир убакта караса жылкычысы Иман деген баласы ыйлап башы көзү кан дейт, башы көзү жарылган дейт, ал жетип келди дейт. Мына ушундай тетиги айылдан элдер келишти, 4-6 киши келди, бизди сабап, жылкыңды тийип, ушундай кылып талап атат. Арасында Коркут деген калмак бар, мына ошол дагы 5-6 жигитти баштап келип, бизди сабап атат, жылкыңды талап атат деп алдынан чыкты дейт. Анда баягы аш баш дегиче болбой, баягы 6 калмак келип Жакыпты бала чакасы менен жана Манас экөөнү жанагы жылкычысын кошуп ороп калды дейт. Ороп калып, сөзгө келбестен баягы Жакыпты камчы менен ушундай шилиден ары чапты дейт. Мына ошо Жакыпка камчы тийгенде Манастын көзүнө чаары чыгып, ошондон накта жини келди дейт. Жини келген Манас 8-9 жаштагы Укурука деген килтейген карагай жыгачты көтөрүп, баягы Коркутту баштан арт тартканда, Коркуттун башы жарылып, мээси чыгып кетти дейт. Анан баягы артынан ээрчиген 6 жигитин андан ашырып кубалап, бели ашып кубалап, тиги калмактардын айылына кирип бара жатканда, артынан Жакып араң токтотуп, ай балам, Манас эле Манас деп атып, араң токтотуп, мына ушинтип кармап калды дейт. Анан аны кармап, кой эле кой, тетиги жерге азыр сенин балтыр этиң толо элек, баста чагың боло элек, жүрөк этиң толо элек, сенин жүргөр чагың боло элек деп жалбарып, тетигинин баарысы азыр кайра келбейби? Мына Коркут дегенин жаткыра чаап өлтүрдүң, эми буга кун сурап жүрбөйбү? Эми накта баягы ишибизди ышпалдасын чыгарбайбызбы? Деп кейип кеп жатса, анда дагы Манас кеп өлбөй туруп айтып атат дейт. Эми ушул коркуп ушулардан жүрөбүзбү? Ушуларга салык төлөйбүзбү? Ушуларга бир да козу бербейбиз. Буларга деген эч нерсе бербейбиз деп, бул баягы көктүгүнө салып, ушинтип баягы атырылып турат дейт. Ошондо эмне бул ата коркобуз биз? Эмне бул коркобуз? Айтыңызчы, биз бул жака кайдан келдик? Биздин түбүбүз ким ата деп, ошол жерден баягы 8-9 жаштагы Манас Жакыптан сөз чындыгын, кеп чындыгын сурап калды. Ошондо Жакып анан айласы жок Манаска айтып турат дейт. Мен ушундай бай Жакыпмын.
мыногу опшур деген менин койчум, жылкымдын саны 40 миңге жеткен, коюмдун саны мого жеткен деп анан кийин түпкү атасын санап берип атат дейт. Ой, сенин чоң атаң Ногойхан. Бул Ногойхандын каратып, Кашкарды каратып турган бул хан. Бул абдан кыйын киши болгон. Кара шаарды каратып турган, Ополду жердеп турган. Опол тоону дейт да. Алай, Андижан, Самарканд, Лоптун жакасын ушундай жайлап турган. Мына ушундай Ополду ордо кылган. Ушундай сенин Ной деген атаң ушул деп баягы Манастын санжырасын санап баштады дейт. Мына ушул жерден биз токтой туралы. Эртең Кудай буйруса бул санжыраны сиздерге колумдан келишинче санап берем. Азыр эми аман туруңуздар.